Универсал командасына 10 жыл. Это тебе не бабушкиных игра. Э, бул сага энең оюн эмес дейт. Баарыңыздарды юбилейлик күлкү концертибизге чакырабыз. 11 март Баткен, 12 март Кадамжай, 13 март Кызыл Кыя, 14 март Гүлчө, 15, 16, 17 март Ош шаары, Кыргызстан театры, 18 март Кара Көл, 19 март Майлуу Суу, 20 март Кочкор Ата, 21 март Жалал Абад шаары, Барпы театры. Башталышы 19:00. Сурап берүү телефону 0221 41 50 41. Башкы демөөрчү Лаваш Центр. Эскертүү: оозунда протези барлар, абайлап күлүңүздөр. Аскерге чейинки даярдык. Ак Тилек Акыл уулу. Түштүк эле, келе атабыз. Саламатсызбы, агай? Саламатсызбы, агай? Саламатсызбы? Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолук? Кашчана. Кандай, саламатсызбы? Саламатсызбы деп эжекеңер менен учурашасыңар. Бүгүн кайсы сабак? Ачыды. Ачыды. Ачыды, бул аскерге чейинки даярдык. Окууну бүткөндөн кийин барып өз милдетиңерди аткарып, ата мекенге кызмат өтөп, эли жерди коргоп келесиңер. Андан келгенден кийин КЧД деген сабак өтөбүз. Ал кандай? Катынга чейинки даярдык. Экөөнүн кандай айырмасы бар? Экөөнүн айырмасы: АЧДда ата мекенди, эли жерди, бир туугандарды коргойсуң. Ал эми КЧДда өзүңө өзүң коргойсуң. Кимден? Катындан коргойсуң. АЧДда танк атканды, автомат, пистолет, граната атканды үйрөнөсүңөр. Ал эми КЧДда телевизордун пульту, телефон, чай пиала, чайник, ушул сыяктуу нерселерди атканды үйрөнөсүңөр. Анан дагы бир айырмасы: АЧДда атканда автоматты душманга таамай атыш керек. Душманды жок кылыш керек. Ал эми КЧДда атканды үйрөнөсүңөр го. Ошону точно атпайсыңар. Каяка атабыз? Жан айланасына атасыңар. Тийбеш керек па? Тийбеш керек. Психологический атака жасайсыңар. Тийип калса эмне болот? Тийип калса, дүйнөлүк үчүнчү согуш башталат. Эми жоокерлерче саламдашканды үйрөнөбүз. Түздөнгүлө, түз тургула. «Здравствуйте, товарищ курсанты» дегенимде «Здорово желаю, товарищ командир» деп хор жооп бересиңер. Түшүндүңөрбү? Ооба. Здравствуйте, товарищ курсанты! Товарищ командир! Ким бузуп атат, э, араңарда? Эч ким бузган жок. Бузган жок. Бузбай, жакшына түздөн. Здравствуйте, товарищ курсанты! Товарищ командир! Бирден учурашабыз. Чык, Турдубаев. Здравствуй, товарищ курсант! Здравия желаю, товарищ командир! Сен. Здравия желаю, товарищ командир! Сен. Здравия желаю, товарищ командир! Сен. Здравия желаю. Сен учурашып көрчү. Здорово желаю, товарищ командир! Нышанбайыл, бир кадам. Чыктым. Башынан учураш. Здравия желаю. Кандай вау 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 вау? Билбейм, могу телевизордо ушинтип эле угулат го бизге. О, телевизор, бул чыныгы жашоо. Здорово Здорово желаю, желаю, товарищ товарищ командир! Башынан. К К ман ман дир. Ваф. Кандай ваф? Толук учураш, жакшына. Каяктан болосуң? Кара Суудан. Каеринен? Сабайынан. Сабайдан болом, орусча билбейм мен дебейсиң. Дебейм. Мен жөн эле деп коем. Ондо толук учураш. Болуптур. Здравия желаю. Эрке тийбеди. А өзүңүз кыргызча саламдашпайсызбы? Келип алып мага дебей, баардык жерде. Сагача ва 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 дедим. Тур ордуңа. Баардык жерде кыргызча буйрук болуп калды го. Ооба. Кыргызча учурашабыз. Саламатсыңарбы, жолдош курсанттар! Саламатта болуңуз, жолдош командир! Вов. Командир орусча болуп атпайбы? Командир деген жеринде унчукпай тургун. Ак борум, мейли. Түшүндүңбү? Ооба. Башынан. Саламатсыңарбы, жолдош курсанттар! Саламатта болуңуз, жолдош командир! Ваф дебеди. Эй, жымшык, сен өзүңө жооп бер, түшүндүңбү? Эми бир экиге санап, эки команда болуп душманга чабуул жасаганды үйрөнөбүз. Орозалиев, башта. Бир, эки. Санабайсыңбы? Болду го, санашты го. Улантабыз. Улантат экенбиз го. Улантабыз. Улантабыз. Бол. Башта, Орозалиев. Бир, эки, үч, төрт, беш. Кандай үч, төрт, беш? Уланттык го. Бир, эки, бир, экиге санайсыңар, түшүндүңөрбү? Бол, бол. Башта, Орозалиев. Бир, эки. Бир, эки. Бир, эки. Бир, эки. Эй, акмактар! Вау! Эй, сен бир дейсиң. Бир. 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 Түшүндүңбү? Мына бир, эки, сен кайра бир дейсиң. Кайра бир. Түшүндүңбү? Башта, Орозалиев. Бир, эки. Кайра бир. Биринчи бирсиң, бирден башта сен, бир. Ошентип айтпайсызбы? Не деп атам мен сага? Бир дейсиң, болду. Бир, болду. Бирден башта. Болду. Башта. Бир, эки. Эй, жымшык. Мына ол биринчи бир. Эки. Сен экинчи бирсиң, түшүндүңбү? Экинчи. Эмес, экинчи бир. Экинчи бир. Экинчи бир. Сен айтпайсың. Башта, Орозалиев. Бир, эки. Экинчи бир. Экинчи бир дегенди айтпа. Экинчи бир дегенди айтпайм. Экинчи бир дегенди айтпайм дегенди айтпа. Экинчи бир дегенди айтпайм дегенди айтпайм. Бир. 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 Болду. Болду. Болдуну айтпа. Болдуну айтпайм. Бир дейсиң. Бир дейм. Деймди айтпа. Деймди айтпайм. Бир. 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 Түшөр калды. Бир. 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 Болду. Болду. Болдуну айтпа дейм мен сага. Мен эмнени айтайын? Бирди айт. Бирди айтам. Айтам дегенди айтпа. Айтам дегенди айтпайм. Айтпайм дегенди дагы айтпа. Анан айтпайм дегенди айтпайм. Бир. Бир. Кыйкырба мага. Бир деп атасыз го өзүңүз. Кыйкырып мага өзүмчө эле. Алаба. Бир. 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 Болду. Болду. Бирде. Бирде. Бир. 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 Болду, сен бир дегенди айтыш үчүн ушунча урасызбы? Бирде. Бир дедим го, баягыдан бери эмне деп? Бирде. Мен эки деп атамбы? Бир деп атамбы атам мен? Бир. Бир. Мен жака карабайт. Мен каяка карашым өзүм билем да мага эми. Бир десем болду сизге. Мен үйрөттүм сага. Бир. Өзүң ачып айт. Бир. Колуң чолук. Бир. Ылдый түшпө. Бир. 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 Болду. Болсо болуптур да, эмне болуптур эми? Болсо болуптур дегенди айтпа. Бир. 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 Агай, жөн эле тепкилеп уруп болду. Ур. Азыр сени уруп мен иштен айдалгым келбейт, түшүндүңбү? Иштен айдап берейин ба? Бир. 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 Мына түшөр. Бир. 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 Тур ордуңа. Бош тур. Бир деп коеюн. Бир деп коем. Бир деп коем. Бир деп коем. Сүйлөмөй тур, түздө. Башта, Оразалиев. Бир. Эки. Мына аласып калыптым да, мындан урарыңчы. Карап турбайсыңбы? О. Эй, Ау. Сабай. Ау. Экини айтасың. Болду, эки дейм, эки дедим го, просто кичине кеч калып калдым деп ушунча. Кеч калба. Кыргыз болгондон кийин кеч калат экенбиз ага эми. Эй, тартип болуш керек. Болду, тартип болуш керек. Башта Розали. Бир. Эки. Бир. О! Төрт. Кандай төрт? Мен жана төрт элем, азыр деле төртмүн, мага башка эч ким эчтеке дебеди. Сага обязательно келип айтып кетиш керекпи? Экисиң, бая төрт болсоң азыр. Болду, бая төрт Бир, элем, азыр эки, бир, эки. Түшүндүңбү? Түшүндүм. 2000. Экиси. Түшүр колду. 2000 болду. Түшүр колду. Башта Розали. Бир. Эки. Бир. Эки. Беш. 15 болбойсуңбу сен? 25 болом мен. 75 болбойсуңбу? 75. 315 болом. 1500 болгуң келбей элеби? 9000 болгум келет. Миллион эле болуп алчы, миллион. 10 миллион болом мен. 10 миллионсуң сен. 10 миллионмун мен. Башта Розали. Бир. Эки. Бир. Эки. 10 миллион. Турдубаев! Таксты! Үн чыгарбай чыга. Пырылдатпа. Мурдуң менен дем ал. Звук чыкпасын. Абан чыгар, өлүп каласың азыр. Ичим жок болсо да тарта берейин. Тарт! Ишти эмес, мурунду тарт. Өзү бир аз кичине, бир аз эңкей, жылмай, танца. Стоять! Не бийлеп атасың сен? Танса дедиңиз го өзүңүз. Мен мынага танса дедим. А, болуптур. Мага танса деди. Бери кара, эңкей бир аз. Жылмай, көздү ач, танца. Стоять! Азыр эки коюп, сабактан вообще чейрек чыгарбай коем сага. Алдай, просто үйрөнүп калыптым да. Нары карап тур. Розалиев, алдын кара. Алдын кара де. Бир аз эңке, жылмай, танца. Стоять! Достор, жабызды. Жигиттер, ар бир кыргыздын жигити өз ата мекенин коргош керек. Акыркы тамчы каныңар калганга чейин коргошуңар керек. Бул биздин миллетибиз болот. Чык бир кадам алда. Бетти жап. Честно, да, бу бетти жап деп ичке коруп калган бу. Ишти жап. Суугуңуз сал эртерээк кетип калдыбы? Түшүндүңбү? Түшүндүм. Мен түшүнбөдүм. Не бу бетти жабы ичке уруп, а? Не болду өзүнчө эле? А? Бетти жап. Азыр бетти жапсам ичке урас, ичти жапсам бетке урас. Ошон үчүн мына. Өзү ким кандай болсо ошол жака тебет да. Ошон үчүн сен ошол жериңе тептим. Агай, Не? бир суроо берсем болобу? Эки жолу суроо берсең болот. Бир суроону эки жолу берип койсомчу. Бере бер. Душман келип аркаңыздан ушундай эки колдон кармалсам эмне кыласыз? Душман болуп келип кармап көр. Карагыла, душман келип артыңардан кармап алса. Вот. О, мурдум карап кетти, мурдум карап кетти. Көтөр башты. Көтөрдүм, көтөрдүм, ага. А, Душман алдыңыздан кармап алсачы? Берке кармап көр. Душман алдыңардан кармаса, душманда кадам. Брат, кой берип аркаман кармап аласыңбы деп суранасың. Кармагандан кийин Нормально экен. Агай, не? Мына немеде өзүңүздөн чоң бирөө келип туруп, шуна жакаңыздан мына кармаса, эмне кыласыз? Сразу заявление жазып таштайм. Жазып таштайм да. Жазып таштайт экен. Э, агай, өзүңүз менен тең эле бирөө келип туруп, э, берке деп мындай кармап бери тартсам, эмне кыласыз? Шаппат жейт да бирде. Ол түшүндүм. Түшүндүңбү? Э, агай, өзүңүздөн а, мейли. Ишти тарт. Тартпай эле кой, аркаң чыгып кетет. Эми бүгүн атайын силерге бычак алып келгем. Бычак? Ооба, бычак атууну үйрөтөм. Огуңар калбай калганда бычак атасыңар. О, колумдагы бычак менен ошол тушта турган кызыл тоголокту көрдүңөрбү? Кайсы бычак менен? Мына бычак менен. Мына бычакпы? Азыр ушул бычак менен сен дагы атасың азыр. Карап турула, Турдубаев, карап тур. Кызыл точканы көздөй мынандай кылып атасың. Түшүп калды го. Түшүп калды, агай. Сайылбайт го, агай. Кече кошуналар кой сойгон экен, учун мокотуп коюптур. Турдубаев, кара башына. Кызыл точканы көздөй. Көрдүңөрбү? Түшүп калды го. Дагы түшүп калды. Агайдыкы тез түшүп калат экен, а. Карма. Ат. Эмнени кармайт? Э, бычак бар ошол жерде, ата берчи. А, мына бычакпы? Ата берсең, бычак болуп кетет. Каяка атам? О, акыркы сиденьяга ат. Жакабы? Ооба, ат бияка. Азыраак. Мага ат. Ооба. Ат дейм. Эмне болду? Наркы бетине өтүп кетейин деди. Ушудан үйрөнгүлө атканды. Ооба. Сиз дагы үйрөнүң. Ой, үйрөнсөң болбойт мунуку. Чыгар бычакты. Чыкпай атабы? Бул оңой эле, мына жерден кармаш керек да. Мына. Оңой эле чыгарып койду го. Таштай берер, башка бар менде. А, барбы? Исманалиев, чык. Мен, Исманалиев, мен. Ат. Эч нерсе жок эле, ат дейт го. Өзүңдө бар бычак. Ата берем. Ата берейин. Ата бер. Карап тур. Тудубай, чыгарып кой, мына пешенеге сайылып кал. Тартпай. Исманалиев, акмак. Бул эмне кылганың? Жакшы пешенеме сайылды. Мен сизге аткан жок, мен эмне кылып? Көзгө сайылып калсам, эмне болот? Пешенеге сайылды, э? Агай, Эмне? сиздин пешенеңиз бар экен, э? Пешенеңиз жарык экен. Мындай жарылып калыптыр, жарык болуп калыптыр. Калганын өлтүрүп алгыдайсың. Башка курч бычак алып келип үйрөтөм мен силерге. Эми бүгүн адамдын денесинде 36 назик точкасы бар. Эч кандай курал жараксыз, жөн гана сөөмөйдүн жардамы менен адамды уктатып коюуга болот. Коюңчу. Айчы. Кутубайт го. Чык, Нышанбай. Точканы басып, үйүнө барып уктатып келебизби? Каерде удобный болсо, ошол жерде уктатасың. Бул душман. Сен мени ур. Чыгасыңар. Сөөмөйдү чыгарып, мойнумдун могу жерин басасың. Эмне болду, агай? Башка жерин басып. Бир аз адаштым окшойт. Мынау жер. Эмне болду, агай? Алло, Бека. Ого, өткөндө сен айткан точканы бастым дегин. Ошентип туруп калып атпайбы? Эмне кылайын? Э, акмак, ал окуучум, ал эркек бала. А, кулактын түбү? А. Эмне болду? Эмне болгонун айтпай эле коеюнчу. Точкалардан адашып кеттим. Кийинки сабакта точно точканы үйрөнүп келип үйрөтөм. Түздөнгүлө, түз тургула. Солго. Эй, жымшык. Солду билбей калдыңбы сен? Сизчи? Мен билген үчүн айттым. Мен дагы. Сага быйыл черек чыкпайт. Ыр менен када да. Эр жигит, эр четин.